красных перчатках, в красном углу. Весовая категория 68 кг. Его рост 175 сантиметров. 2 года. Обладатель пояса ЖКЖК чемпион Кыргызской республики Ушу-Санда. Мастер спорта по Ушу-Санда. Команда Улу Кыргыз Каракылжа. Омурзаков, Тыштюк тренер. Боец Жетимиш Улу Кутман. Конгутырков. Его соперник весовой категории 68 кг, рост 75 сантиметров, ему 22 года, чемпион Узбекистана по кикбоксингу, мастер спорта по кикбоксингу, команда Бахадыр Тим, Узбекистан, тренер Тулабаев Бахадыр, Кричан Фазилов Рустем. Ва мынтип эми эки өлкөнүн ортосундагы беттештер, албетте бул жерден эми биздин мекендешибиз Кутман Жетимиш уулу чыкты. Кутман Жетимиш уулунун боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы 68 килограмм 800 грамм. Ал эми биздин мекендешибиздин ийгиликтери тууралуу айта турган болсок, анда жекпе-жек боюнча чемпиондук курдун ээси, ушул санда боюнча, биз Кыргызстандын чемпиону жана ушул санда боюнча спорт чебери экенин айта кетели. 22 жаштагы спортчу, башкы машыктыруучусу Тынчтык Өмүрзаков. Ал эми анын мына ушул каршылашы тууралуу азыр мына ушул кармаштан кийин айталы. Албетте бул жерде тең даамга эки спортчу тең активдүү баштап ылдыйкы бөлүктүү аракеттерин көрүүдө. Мына ушундай абалда биздин мекендешибиз мынтип өзүнүн каршылашын башын көздөй мына ушул кубаттуу талуу соккуларын жолдоп атат. Анын астында жаткан бул Рустем Фазулаев, 22 жаштагы өзбекстандык мушкер экенин айта кетели. Мына ушул кикбоксинг боюнча өзүнүн өлкөсүнүн чемпиону Рустем, анын мына ушул кикбоксинг боюнча спорт чебер экенин дагы кошумча айта кетели. Ал эми учурда анын башкы машыктыруусу Бахадыр Тилебаев. Ал эми машыккан клубу бул Тим Бахадыр экенин дагы айта кетели. Демек эки спортчу тең дээрлик мына ушул бири кикбоксинг боюнча, бири ушу санда боюнча чемпион экен. Демек эки спортчунун мына ушул аракеттеринде, ушул эки спортчунун урушуу стилинде эч кандай айырмачылык жок. Бирок мынтип ылдыйкы бөлүктө биздин мекендешибизди мунтууга болгон баардык аракетин көрүп жаткан Рустем Фазиловду атоого болот. Бирок Кутман Жетимиш уулу бул жерде оңой олтоң менен багынууну көздөбөй, анын мына ушул кысуусуна, анын мунтуусуна чыдап турган кези жана мынтип эми беттеште турган абалда улантууга башкы калыс Талант Байсалов буйрук берди жана мына ушул жерде эки спортчуну активдүүрөөк иштөөгө дагы чакырууда. Жана бул жерде мынтип өзбекстандык Рустем Фазилов айланып тебүүгө болгон аракеттен кийин биздин мекендешибиздин колуна түшүп калды. Жана биздин мекендешибиз эми Кутман Жетимиш уулу тейкдаунга кетире алабы каршылашын, же мынтип ушул бурчка такаган боюнча эле алар беттешти андан ары улантышабы, жана эки спортчунун болгон аракети жана эки спортчунун эми бул жерде бири бирин кармоп андан ары көргөн аракеттери. Дээрлик эки спортчунун бойлору дагы бирдей 175 сантиметр, жаштары дагы бирдей 22 жашта. Экөө тең, бири кикбоксинг боюнча, бири ушу санда боюнча болсо, бири кикбоксинг боюнча өз өлкөлөрүнүн чемпиондору. Демек болгону мына ушул эки спортчунун эми кимисинин жеңишке болгон каалоосу көбүрөөк болсо, ошонусуна дагы жеңишке жетүүгө мүмкүнчүлүктөрү көп болсо керек. Демек алардын мындай бири бирин бурустан болгон кайрадан мына ушул буга чейинки көрүнүштө дагы өзбекстандык Рустем Фазилов өзүнүн каршылашын моюнунан мунтуп аракет кылган. Ал эми Кутман Жетимиш уулу ал абалда дагы багынбай, мына мынтип ал бир көрүнүштө дагы калыс беттешти борбордук бөлүктөн улантууга чакырган. Бул ирет дагы мына ошентип борбордук бөлүктөн кайрадан турган абалда улантууга чакырды. Жана эки кубаттуу буту менен болгон соккудан кийин Кутман Жетимиш уулу өзүнүн каршылашын жерге бул ирет ыңгайлуу жеңип алды. Жана бир бетиңиздей соккулар бар, муштар бар, бирок мына ушул бутуна эле ушул туруп соккуну уланта алабы биздин мекендеш бардыгы мына ошондо. Жана албетте мына жерде бир кубаттуу соккулар бар, оңдон, солдон жана оң жактан дагы бир башын көздөй сокку. Бул жерде эми кайрадан мына ушул
биздин эки спортсмен күрөшкө болгон аракети жана артын көздөн ошол чыныгы күрөштүн чебери озу катары чапкан кези, бирок биринчи бөлүк тилекке каршы соңуна чыгылтырат жана эки мушкер эми экинчи бөлүктө абдан бир кызыктуу беттеш өткөрөрү бул күтүлүп жаткан кез, анткени алар эки спортсмен жеңил салмактагы спортчулар жана жана мына бул жерде дагы бир кубаттуу айланып тебүү бар. Албетте алдагы өз ордун таба алды. Демек Кутман Жетимиш ул экинчи бөлүктүн башында ушул өзүнүн каршылашына караганда бир аз активдүүрөгүн көрдүбүз. Ал эми анын каршылашы Рустем Фазилов бир аз чарчап калгандай, бирок Рустем Фазилов дагы мынтип же болсо каршылашынын ушул соккуларына жооптук соккуларды узатам деп күтүп турабы, айтор активдүү болгон жок жана Рустем Фазилов дагы мынтип жооптук иретинде эки жолу тепти, бирок мына ошол биринчиси орун тапкан, экинчиси ашык жолуп кетти окшойт, тийген жок. Демек андай тийбей калган соккулар Кутман Жетимиш уулу үчүн кандайдыр бир ишенимди жаратат жана башкы калыс бул жерде эми мына ошол торду кармабоого чакырды жана андан ары эки мушкер мына ошол жердеги абалында беттеш улганчат жана бул жерде Кутман Жетимиш уулунун колун кайрууга болгон аракет Рустем Фазиловдун аткаруусунда орундалды, бирок канчалык деңгээлде ийгиликтүү Рустем Фазилов аны соңуна чыгара алат, бирок Кутман Жетимиш уулу мынтип эми бөйрөктү ушул капталын кайыштыра дагы бир эки сокку эле жолдосо анда чыгып кетүүсү толук ыктымал. Демек Кутман Жетимиш уулу бул жерде чыгып кете алабы? Бирок эми мына ушул бул көрүнүштө албетте кайрууга эми ыңгайсыз болуп калды окшойт, анткени эки спортчунун тең ошол деле жакын абалда болуп калды жана ооба Кутман Жетимиш уулу мынтип эми өзүнүн каршылашынын колунан мына ушул жулунуп чыккан соң эми кубаттуу эки соккуну жолдой алды. Кийинки аракеттер болобу жана мынтип эми байма-бай соккулар бар жана кубаттуу гана соккулар күтүлөт Кутман Жетимиш уулунан гана чап жигити. Мына жигиттин күлдөрү мына ушул мынтип согуп өзүнүн каршылаштарынан жеңишке жетүүгө мүмкүнчүлүк ала алат жана мынтип эми соккулары бирин артынан бири жай баштады жана каршылашын техникалык нокаутка кетире алабы жана соккулар бар. Кутман Жетимиш уулу бул жерде өзүнүн өзбекстандык каршылашы Рустем Фазиловдун үстүнөн эми бир аз гана үстөмдүк жүргүзүп баштады, анын мунтуга болгон аракетин көрүп баштады жана анын мунту да канчалык деңгээлде ийгиликтүү болот жана колу дагы мына ошол каршылашынын мойнуна өтүп кеткен, бирок жок мунтуну туура көргөн жок, кайрадан соккулар менен мына ошол аракетин соңуна чыгарууну туура көрдү жана мынтип эми башынын каршылашынын көздөй болгон соккулар мына ошол оозундагы мына ушул ооз коргоочусу дагы чыгып кетти, аны башкы калыс өз колуна алды. Демек башкы калыс эми бул жерде азыр аны беттешти токтотуп туруп бул спортчулардын оозундагы мына ушул ооз коргоочту салуусу керек. Демек бул жерде Кутман Жетимиш уулу өз аракетин көрүүдө, демек беттеш бул жерде токтоду жана бул жерде беттеш албетте кайсыл өзбек тараптын маштыруусу токтотуп койду окшойт. Демек мына ушул канча дагы Кутман Жетимиш уулу экинчи бөлүктүн мына ушул техникалык нокаут менен өзүнүн каршылашынын үстүнөн жеңишке жетип олтурат. Албетте биз Кутман Жетимиш уулуна дагы көптөгөн алда жеңиштерди каалайбыз. Эки спортчу